Москва шаарында кыздардын айынан кыргыз балдар тажиктер менен кез-кезде урушуп кетип жатат. Кыздарыңыздарды тыйыңыздар, ата-энелер. Ар бир ата-эне Москвадагы кыздары эмне менен алек болуп жүргөндүгү тууралуу билип туруңуздар деп жазган Facebook колдонуучу. Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү. Сиздер биздин каналга эң туура жазылуучуларыбыздын катарына кошулуп, подписаться деген кнопканы басып, оң жак жагындагы коңгуроочуну да басып кетиңиздер. Ошондой эле видеого лайк басып коюңуздар. Ошто Женго Кайман аты менен таанылган Крим төбөлүнүн айдоочусу жана жан сакчысы кармалды. Ош шаарында кылмыштуу чөйрөдө Женго Кайман аты менен таанылган Крим төбөлүнүн айдоочусу жана жан сакчысы кармалды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинен кабарлады. Билдирүүгө ылайык 23-июлда Ош шаарында бейбаштыкка шектелип 1995-жылы туулган МА аттуу жаран кармалган. Ал мурда соттолгон, уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү катары Ички иштер министрлигинин каттоосунда турган. Женго лакабаты менен таанылган Крим төбөлүнүн жан сакчысы жана айдоочусу болгон. 2021-жылы 10-июлда кармалган жаран шаардагы кафелердин биринин жанында адамдар тобу менен биргеликте Куршав айылынын тургунун сабап, бычак менен коркутуп, андан соң ал 1600 АКШ доллар жана 48 000 сом салынган капчыгын алып кеткен деп жазылат билдирүүдө. Шектүү Ош шаардык Ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Балдарды унаанын багажына салып бара жаткан айдоочу аныкталып, 5500 сом айып пул салынды. Мындан 3 күн мурда жергиликтүү редакциялардын бирине айдоочу автоунаанын багажына 4 баланы салып бара жатат деген кабар чыгып, сүрөтү жарыяланган. Бул көрүнүш Тараз-Талас Суу-Самыр унаа жолунда тагыраагы өтмөк ашуусунда орун алган. Бул тууралуу Талас ОИБ'нин басма сөз кызматынан кабарлашты. Сүрөт интернетке жарыялангандан кийин факты Талас ОИБ'нин маалыматты эсепке алуу электрондук журналына катталып, тиешелүү текшерүү иштери жүргүзүлдү. Анын негизинде Volkswagen Passat үлгүсүндөгү унаанын айдоочусу Кара Ой айылынын тургуну экени аныкталды. Ал Суу-Самыр жайлоосунда жыл сайын өтүүчү чабандардын тоюна бара жатып, кошуналарынын балдарын унаага батпай калганына багажына салып алган. Айдоочу жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгына алынып келип, унаасы токтотуучу жайга киргизилди. Ага карата бузуулар кодексинин негизинде 5500 сом өлчөмүндөгү айып пул салынды дешти маалымат кызматынан. Токиодо өтүп жаткан жайкы Олимпиада оюндарынын катышуучуларынын арасынан коронавирус 16 оюнчудан аныкталды. Бул тууралуу Олимпиаданы уюштуруу комитетинин басма сөз кызматынан кабарланды. Вируска чалдыккандардын арасында Олимпиада шаарчасында жашаган 3 спортчу да бар. Муну менен Олимпиаданын катышуучуларынын арасында коронавирус инфекциясын жуктуруп алгандардын жалпы саны 153-кө жетти деп айтылат маалыматта. Эске салсак, Токио 2020 жайкы Олимпиада оюндарынын эпидемиологиялык кырдаалынын начарлашына байланыштуу бир катар чектөөлөр менен өткөрүлүп жатат. Буга чейин мелдештерди көрүүчүлөрсүз өткөрүү чечими да кабыл алынган.